Сооронбай Жээнбеков өзүнө жаңы башкы жан сакчы дайындады. Мурдагы орун басар өзү берген арызынын негизинде бошотулган. Президент Сооронбай Жээнбеков кол койгон буйрукка ылайык, Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасынын орун басары, УКМКнын тогузунчу кызматынын жетекчиси Токтосун Сабыров өз арызынын негизинде кызматынан бошотулду. Президенттин башка буйругу менен Тимур Шабданбеков Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасынын орун басары, Кыргызстандын Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин тогузунчу кызматынын начальниги болуп дайындалды. УКМКнын тогузунчу кызматы мамлекеттеги биринчи адамдарды кайтарат.